Ассаламу алейкум YouTube көрүүчүлөрү жана кыргыз элим. Кыска видео. Сварщик болгондон кийин өзүм жумуштарын эле бул каналга постоянно салып турам. Өзүм паровой жасайм, дробилка жасайм. Дробилка менен иштеп атканыма где-то быйыл Кудай буюрса 7 жыл болот. Паровой менен иштеп атканыма уже 20 жылдан ашып кетти. Туугандар. Бүгүн кайта эле ушул дробилканы реклама кылам. Так, туугандар, кыска айтып кетейин. Азыр мындан башка дробилканы да көрсөтөм. Аны өтө кымбат ал дробилка, ошон үчүн аны акцияга коюш керек болуп атат. Могу дробилка өзү универсал, баасы болсо 20 000 туугандар. Бул болсо мээне 10 килограмм кирет загрузкасы. Бияна болсо мотор оригинал, подделка эмес, медный. Бирок мотордун баары туугандар Кытайдыкы. Мерде 6,5 киловатт, мындан башка моторлорум да бар. 3 киловаттан башталат, 3 киловаттан 9,5 киловаттка чейин моторлорум бар. Могу дробилка 20 000, андан кийин 23 000 бар. Анан вольтометр кичине навороттору менен ал 25 000 туугандар. Бул дробилка боюнча материал кандай көп суроо беришет. Материал туугандар, менде турбаз гип жок болгондон кийин мен муну сатып эле кетем. Готовый труба. Калың труба тешип кетпейт туугандар. Биягында рессор турат. Бир эле бычак көрүнбөйт азыр. Рессор турат. Неге дегенде бул сеткасы, 2 сеткасы болот. Бул мына чечип эле алайынчы. Муну үстүнө алгандан кийин бул чөп кыркыч болуп калат да. Мотор бияка тегеренет. Болттор чыгып кетпеш үчүн деп бияка тегеренет да. Моторду бияка да тегеретсе болот. Бул бияка тегерет на закрут. Бул болттор чыгып кетпеш үчүн. Двойной рубашка. Бияка эмне кирсе, кайта артка чыкпайт. Көзүңөр чукпайт, эчтеке болбойт. Безопасность жагынан өтө катуу маани берилет бул дробилкаларга. Эмне түшсө да чөп тартып аткан таш баш да кетет. Бияка кирген, бияктан түшүп берет. Безопасность жагы өтө күчтүү бул дробилкалардын. Ошо. Бааларын бүт эле айтып кеттим. Азыр башкасын көрсөтөм туугандар. Мына могу дробилка арзаныраак кылып берем туугандар. Мунун баасы 40 000. Эмнеге 40 000 десеңер туугандар, бул мотордун өзү кымбат. Бул моторлор фирменный моторлор да. Менде сатып аткан дробилкалар 3 фаз жок туугандар, бүт эле 1 фаз. Бул заводской усиленный, өзү заводской мотор, бүт усиленный навороттор менен мухмуш мотор да. Анан сеткасы мунуку сороковка, мотордун валы 28, тигилердики 24 болот. Мунуку 28 туугандар. Бу жерде 2 бычак турат, тоже рессор, тоже на закрут, тоже двойной рубашка. Жем салганда мына мерден ачылат, жабылат дегенде бияктан көрүп турасыңар кандай түшүп атат. Чоң масштаб менен түшүп атабы, кичинекей масштаб менен түшүп атабы. Бул ал жагынан өтө сонун жасалган дробилка да туугандар. Болгон эле мотору кымбат. Моторунун баары Кытайдыкы туугандар. Бирок бул фирменный, Кытайда бөлүнөт экен өзүчө. Подделка, оригинал 100% мед дегендер бар. Ана чисто оригинал, ана фирменный моторлор болот. Ошол ушу мотор фирменный мотор да туугандар. Ошон үчүн кымбат да. Бул өзү сатылышы эле 40 000 муну сураганым. Жол расход тияк-бияктарыңарга түшүп берем. Бул турганына уже калп өтпөйм. Ровно уже 1 жыл болуп калды. 1 айдан кийин ровно 1 жыл болот да. Бул мотордун турганы менен да. Мындан башка моторлор, башка дробилкам да бар. Через ремень жасалган да туугандар. Алар 35 000 через ремень. Алар вообще мощный да. Бул да вообще мощный, бирок тигилер да мощный да туугандар. Анан мондай КДУ бар. Тияна жем түшөт, тияна барып ана бочкага кирет.
короче, bir целый процесс да. Мунун баасы 50 000. Тоже однофазный. Бул каякта жасалат? Келип көрүп заказ берсеңер болот. Постоянно да бар. Бул кала Кара Балта шаары туугандар. Мен могу жолдун чекесинде эле жашайм. Ош Бишкек жолунда. Полтавка деген айылда туугандар. Номерди Кудай бурса экранга таштап кетем. Чала бересиңер туугандар. Түшүнбөй калдым дегендериңерге түшүндүрүп бергенге аракет кылайын туугандар. Ошо баалар ошондой 20 000ден башталат. 20 000, 23 000, 25 000, через ремень 35 000 и ушул 40 000. Бирок моундай мотор бул только под заказ туугандар. Баарыңарга салам алейкум.